Уясына батқанда, жігіт қызды бір көрүүгө шашқанда. Тумар радиосында кечки шоу Тумар Тайм. Оюн күлкү аралаш, жылдыздардын катышуусундагы ысык шоу. Иш күндөрү кечки саат 6-дан 7-ге чейин Радио Тумар жана Тумар ТВ телеканалында Тумар Тайм. Тыңдап жана Тумар ТВ телеканалын көрүп жаткандарга кутман кеч каалайбыз. Кечки шоу Тумар Тайм башталды. Студияда отурулган Ролан Өмүрзаков жана бүгүн биз көпчүлүктүн суранычын орундаттыган кени бизде коноктоо аткаруучулар жаркыраган жылдыздар, алардын атын жаңы төрөлгөн ымыркайдан баштап 90го чейинки чоң апалар билет. Кыргызстандагы эң атактуу үй бүлө Нурлан Насип жана Асель Кадырбекова болмокчу. Ардактуу достор, катарыбыздан алыстабайбыз. Мына студиябызга кирип келатат, басып акырындан басып жылдыздуу үй бүлөнү дүркүрөгөн колчалар мен тосалабыз. Микрофондор жанды, наушниктер салынды, баары жайында. Кандай келип алдык? Саламатсыздарбы? Саламатчылык, кандай келип алдыңыздар? Маанай кандай? Сонун чоң рахмат. Кечки тыйынга калбадык, же бир азга болуп калдыкпы? Неде? Биз бул жердебиз. Бизде Тумар ТВ телеканалы жана Тумар радиосунан тыңдап жатат. Бул камерага сүйлөсөңүздөр болот. Бул жакта камера иштеп жатат. Жана буйруса Тумар ФМ инста баракчасына да шоу Тумар чыгыш радиосунда старт алды. Достор, бир музыкалык чыгарманы тыңдайбыз, андан соң угушабыз. 0770 96 10 25 30 номерине билдирүүлөрдү узатыңыздар. Алдыда Хадисер Дайт, Sıfır Tolerans. Тумар радиосунда Тумар Тайм. Ардактуу жана мырзалар, биринчи радиосунда кечки шоу Тумар Тайм уланат. Бизге смс каттарды жөнөтүңүздөр 0770 96 10 25 30 номери кызматта. Тумар ТВдан көрүңүздөр жана Тумар радиосуна биз барбыз. Бүгүн бизде конокто сиздер суранган келген конокторубуз Кыргызстандын эң популярдуу үй бүлөсү десек болот, Нурлан Насип жана Асель Кадырбекова. Саламатсыздарбы дагы бир ирет? Келип алдык. Саламатсыздарбы? Камерага карап сүйлөсөк болот. Бизде көрөрмандар да байкап турушат. Баары көрүп турган учур азыр 0770 96 10 25 WhatsApp номерине да билдирүүлөрдү узатсаңыздар болот. Достор, смстер жаап жатат. Нурлан, Асель, шоунун башында эрежеге таянып, сиздер менен бир келишим түзүп алалы. Бир сигнал жаңырат. Ошол сигнал жаңырары менен бул мындай болмокчу. Түшүнүкпү? Бул жаңырары менен үйлөнгөн жыргал экен деп айтасыздар. Түшүнүктү? Бир репетиция алабыз. Үйлөнгөн жыргал экен. Эгер кокусунан байкалбастан билдирбей өткөрүп жиберсек, анда бул жакта сандыкчада тапшырмалар катылган. Ошолорду алабыз дагы, ачабыз дагы, бирин тандап туруп аткарабыз. Даярбызбы? Кылбайлы ошону, ошончун повнимательнее. Үйлөнгөн жыргал экен. Азаматсыздар. Өзү чын эле үйлөнгөн жыргал экен. Жыргал да. Анда сапарыбызды улайбыз, достор. Алдыдагы музыкалык композицияга кезекти берели. Арсен Бактымажаралдын аты чыгармасын ырдайт. Ага чейин сиз 0770 96 10 25 30 номерине смс каттарды жадырыңыздар жана биздин Тумар ФМ инста баракчасына кошулуңуздар. Ал жакта ким жүргүзүп жатат бизде инста баракчабызды? Тумар ФМ инста баракчасында ким? Биз эфиринде. Асель Кадырбекова, Нурлан Насип коноктобуз. Кошулуңуздар бизге. Көрүп турсаңыздар болот. Сапарыбызды улайбыз. Тумар радиосунда Тумар Тайм. Да ошондой ардактуу айымдар жана мырзалар, биринчи радиосунда кечки шоу Тумар Тайм уланууда. Ошондо сиздер эстейсиздер, айтасыздар. Турмуш курган сон экен. Турмуш курган сон экен. Сапарыбыз уланат, достор. Бүгүн бизде конокто Нурлан Насип жана Асель Кадырбекова. 0770 96 10 25 30 номерине билдирүүлөрдү узатыңыздар. Ал эми биз Тумар Таймда эң кызыктуу учурларга келип жеттик. Анткени сүрдөткөн суроолор рубрикабыз азыр башталат. Андыктан сиздер дагы смс каттарды жөнөтүп байкап туруңуздар. Анда эмесе биз баштай берели алгач. Сиздерге түшүндүрүп өтөлү. Сүрдөткөн суроолор бул рубрика 20 суроо ар бириңиздерге 1 мүнөттөн берилет. Ошого бир гана ооба же жок деп жооп бересиз. Түшүндүрүүнүн, айтуунун, ачыктоонун кереги жок. Даярбыз, алгач Нурлан сизден баштайбыз деп чечтик. Кантсе да үй бүлөнүн капитаны. Даярбыз, 1 2 3 баштадык. Асель даусундары жактырабы? Жактырат. Концертиңизге 6 эле адам келген учур болгонбу? Жок. Аселди Кумар Сагынов деген жигиттен кызганасызбы? Ким ал? Аселден акылдуумун деп ойлойсузбу? Жок. Маникюр, педикюр жасатып көрдүңүз беле? Болгон бир жолу. Асель чалганда атайлап албай койгон учур болду беле? Болгон. Байбагыңызды кээрде мурда жыттагансызбы? Жыттагам. Курмандарыңызды сүйүп калган учур болгонбу? Кимди?
күйөрмандарыңызды? Билбейм. Семириш үчүн дары ичкенсизби? Ичкем. Аселди бир көрүп аялым болот деп ойлогонсузбу? Ойлогом. Сахнада уят болгонсузбу? Уят болгон. Кой соя аласызбы? Орточо. Ооба, же жок деп жооп беребиз. Асел сизди тандап адашпадыбы? Аны өзүнөн сураш керек. Ооба, же жок деп жооп беребиз. Ооба. Ооба. Шоу бизнесте биринчи атаман болгуңуз келгенби? Жок. Ай, убакыт соңуна келип калды. Толуктап коелу, 60 отжимания жасай аласызбы? Жасай алам. Асел сизден көбүрөөк уктайбы? Ооба. Тойлордон тажаган учур болгонбу? Болгон. Гонорар албай алдангансызбы? Алдангам. Инстаграмыңыздын паролун Асел билеби? Билбейт. Нурмат сизден кыйынбы? Нурмат Садыров. Кыйын го дейм. Эми суроолорду түшүндүрүп ачыктасак болот. Качан албай болгон учуруңуз болгон чалганда? Ким Аселби? Эми баягы Аселде таң калып калды өзү. Мага да кызык. Кызык болуп калды Аселге да. атайлап алба койгон кандай болот деп баягы. Кээрде кызгандырыш үчүн эмне албай атасың деп бул өзүнүн ушундай эмеси бар. Мына тактикалар ачыкка чыга баштады. Чыныгы мырзан. Достор, алыстабайбыз. Кийинки суроо кезеги Аселге өтмөкчү, андыктан 0770 96 1025 WhatsApp номерине суроолорду узатыңыздар. Балким сиздин сурооңуз бул рубриканын катарында болуп калат. Алдыда бүгүнкү конокторубуз Ырдамакчы Нурлан жана Асел Кадырбекова ашык болуу. Тосуп алыңыздар. Кеттик. Биринчи радиосунда жана Тумар ТВ телеканалында кечки шоу Тумар Тайм уланат. Бизде сурдө өткөн суроолор. Үйлөнгөн жыргал экен. Үйлөнгөн жыргал экен, жыргаган адамдар айтып жаткан учур. Достор, бизде сүрдө өткөн суроолор рубрикабыз старт алды. Эгер сиз жаңы эле биздин катарга кошулган болсоңуз, анда кезек Асел Кадырбековага келип жетти. Баса бизде бүгүн конокто Нурлан Насип жана Асел Кадырбекова азыр куттуу студиябызда отурган учур. Бизде Тумар ТВдан да көрсөңүздөр болот. Ошондой эле Тумар ФМ инста баракчабызга кошулуңуздар. Эми Асел сизге кезек келип жетти. Биз даярбыз, баштай берели. Тумар Таймда сүрдө өткөн суроолор. Биз баштадык. Инстаграмда лайктардын санын эсептейсизби? Жок. Өзүңүздү Нурландан сулуумун деп ойлойсузбу? Ооба. Атактуу болгуңуз келбеген учур болгонбу? Ооба. Акчаны керексиз буюмдарга короткон учур болгонбу? Толтура. Ооба. Ачып калган тамакты жедиңиз беле? Жок. Нурланды аңдыгансызбы? Ооба же жок? Ооба. Аткарууңузга уялган учур болгонбу? Ооба. Элдин алдында курсакты тарткан учур болгонбу? Күнүгө Жок. Кандайдыр бир жолугушууну унуткуңуз келген учур болду беле? Ооба. Уй менен адамдай сүйлөшкөн учур болду беле? Жок. Арыкташ үчүн дары ичкенсизби? Жок. Түнү дыңкыйып тоюп алган учур болду беле? Толтура. Ооба. Футбол көрөсүзбү? Жок. Инстаграм жоголуп кетсе ыйлайсызбы? Ооба. Нурланга ачууңуз келгенде ойлоносузбу? Ооба. Тандырганан жеп аласызбы? Жок. Шоу бизнесте душмандарыңыз барбы? Жок. Суроолор жактыбы? Жакты. Нурлан сизге үйлөнүп туура кылдыбы? Конечно, да эле. Суроолорду токтотоюмбу? Ооба. Куттуктайбыз сизди. Сиз туп-туура 18 суроого жооп берип жетиштиңиз. Арасынан кызыктуу суроолор чыкты. Нурланды качан аңдыганбыз? Анда жаш кез болчубуз. Нурланга да кызык болуп кетти, Нурлан. Азыр бир ачыктап сурайлы, тактайлы да. Айбек ачып коеюн. Биз аябай жаш кезибизде мына 7 жыл болуптур сүйлөшкөнүбүз. Азыр картайып калдык, кечирип коюңуздар. Ошондо канча жашта элеңер? 20 жашта аябай оюбуз кичинекей болчу экен да. Анан бири-бирибизди аябай кызганчубуз. Бул менин аңдычым, мен муну аңдычымын. Аңды дегенде кандай бул? Үйгө чейин келип калчу. Жиним этесе үйүнө барып калчумун да. Үйүнө дегенде кайсы Токтогулга барып келип элеңиз атайын? Токтогулга чейин барып калчу. Жок, анда жалда жашачу. Жалда. Жок, Токтогулга чейин барган. Биз деп сагынып. Ошондо эле алып калбай. Жок, тамашалоо деди. Анда достор, сапарыбызды улайбыз. Шаңдуу компаниябызга сиз да кошулуңуз. Тумар ТВ жана Тумар радиосунда кечки шоу Тумар Тайм уланат. Бизде болсо Райхон жана Муниса Ризаевардайт бор yoki жок. Тумар радиосунда Тумар Тайм. Биринчи радиосунда кечки шоу Тумар Тайм уланат. Ардактуу достор, бизге 0770 96 1025 WhatsApp номерине билдирүүлөрдү узатыңыздар. Үйлөнгөн жагып атат бизге. Биз унутуп калабыз бул тексттер. Көп тексттер алмашып кетти. Негизи Аселге тапшырманы аткарып койсоңуз болот, 2 жыл жагып.
мына биз бир чечимге келдик достор. Биздин инста Тумар ФМ инста баракчабыздан көрүп алсаңыздар болот. Үй кожоюн айтып жаткан учур азыр ушул жерде. Бул жерде сиздер телеэкрандан көрүп эле алсаңыздар. жарып эле ичип коем дейт. Мына жаныбызда турган сандыкчанын ичинде тапшырмалар катылган. Ошону ачабыз дагы. Асель бирөөсүн тандап туруп аткарып салат экен. Азыр эмес, программанын соңунда. Программанын соңунда азыр болсо келген суроолор бар, ошолорго кезекти берели. Акыркы саны 34-25 менен аяктаган абонент жазыптыр. Экөөңүздөр биринчи жолу качан, кантип жана кайсы жерде таанышып калгансыңар дейт. Ушул элге кызык экен азыр. Ошол көп, ушул неме сурагандар көп. Биз мурун 7 жылдай болуп калыптыр. Ошондо мурун мен жаңы ырдап баштаганымда, ырдап чыгып калганымда экен. Аселя экөөбүз ушу Бекборбиев байкебиздин концертине мен ырдаган студияга барсам, Аселя ошол жакта экен. Ошол жерден биринчи жолу жолугушканбыз. Эсимде Канат Кадыржан байкебиз жаныбызда болчу. Канат байке менен сүйлөшүп, ошол жерден жакшы таанышып, андан кийин гастролдорунда жүрдүк. Анан ошол жерден номерди алдыңыз. Жок, мен алган эмес. Көңүл деле өтө деле бурган эмеспиз бири-бирибизге. Бирок кийин ошол Канат байке Аселяны гастролго суранып, мен концертиме. Бул солистке ырдап биздин концертке келген. Анан ошол жактан жүрүп сүйүү башталды десек. Эми Аселдин вариантын угалы. Асель, сиздин көзүңүз менен караганда кандай болгон ошол учур? Мен жанагы ат чаап келаткан эмелер болот го, геройлор. Ошондой көзгө көрүнүп. Биз негизи жаңы таанышканыбызда бири-бирибизге жаккан эмеспиз болуш керек. Гастролдо 1 ай жүрдүк. Жаккан эмес белем. Нурландын ордуна да жооп берип койдук. 1 ай жүргөндө көз урушуп эле жүрөрчүбүз. Бирок балким ушинтип мындай сүйүүбүздү балким ошентип билдирчүбүз да. Силерде романтика башкача башталган турбайбы? Жок, уруш деле эмес, кандай десек баягы. Бири-бирибизге жиннетип, ушинтип тамашалап. Гыжырына тийби? Гыжырына тийип. Достор, эфирден алыстабайбыз. Бизде Тумар ТВдан жана Тумар радиосунан көрүңүздөр, тыңдаңыздар. Тумар ФМ инста баракчасына кошулуп, суроолорду ошол жака жадырсаңыздар, Нурлан менен Асель жооп берүүгө даяр биздин инста баракчабызга. Азыр болсо сапарыбызды улайбыз. Алдыда Айганыш Абдиева ырдайт. Баса эртең 1-Иш радиосунда 4-май күнү боло турчу концертке билеттер ойнотулат. Ооба, билеттер ойнотулат. 2 кишилик чакыруу баракча бар бизде. Келип, көңүл ачып кеттиңиздер. Ошол. Да, ошондой. Алдыда Айганыш Абдиева ырдайт. Кайрылбай өткөн кез, тосуп алыңыз. Тумар Тайм. Тумар радиосунда кечки шоу Тумар Тайм уланат, ардактуу достор. Бизде Тумар ТВдан көрүңүздөр, камералар бизде коюлган. Бул жактан байкап койсоңуздар болот. Биздин конокторубузду бүгүн бизде Нурлан Насип жана Асель Кадырбекова келип отурган учур. Биздин студиябызда 0770 96 1025 WhatsApp номерине билдирүүлөрдү да узатыңыздар. Ал эми сиздер үчүн сонун сунуш бар. Смартфонду насыяга сатып алууну каалагандар үчүн мыкты жаңылык эми бар. Олстор дүкөндөрүнөн смартфонду насыяга жолжоболоштура алышат. Эгер сиз ишкер болсоңуз, анда паспорт менен патентти көрсөтүүңүз жетиштүү. Бардык вид жана капчыкка ылайык оригиналдуу модельдердин түрлөрү, акысыз жеткирүү жана сапат кепилдиги буга кошумча оготолуу тарифтерин чегинде 50%га чейинки арзандатуу. Толук маалыматты 3W чекит Олстор чекит KG сайтынан жана 0705 007 000 телефон аркылуу алсаңыздар болот. Эми конокторубуз бул жакта отурган учур кандай отурабыз? Сонун. Жакта СМСтерди окуп эле отуруп. Жооп берип атабыз, СМСтерге. Аракет кылып атабыз. Эфирден сырткары аракет кылып атабыз. Достор, сиз да өз сурооңузга жооп алууну кааласаңыз, анда Тумар ФМ инста баракчабызга кошулуңуздар. Бизге келген суроолор бар экен. Окшогон жана окшобогон жактарыңар дейт бири-бириңерге. Окшогон уйкучубуз экөөбүз тең. Ошон үчүн бир аз уйку канбай калды. Жетишпей калды. Дагы эмне? Өзүбүздү да окшоштурушат. Билбейм. Көздөрүбүз окшош болуш керек. Көздөрүңөр окшош. Бирок кичине меники жашынакайраак. Кечирип болот десең. Окшош болгон билбейм. Ким мактанчагыраак? Нурлан. Мен. Байкап калыптыр алдын ала эле. Достор, алдыда бизди оюн күтөт, андыктан бир музыкалык композициядан соң колбаса сатам оюнуна катышыңыз жана белекке болуңуз. Кеши командасы ырдайт калай гана. Тумар Тайм. Тумар радиосунда колбаса сатам оюну.
Дал ушундай ардактуу айымдар жана мырзалар, биринчи Үч радиосунда кечки шоу Тумар Тайм уланат жана биз колбаса сатам оюнун баштадык. Оюндун эрежеси жөпчөнөкөй. Салих компаниясынан атайын оюн тартуулаганбыз. Сиз Асель сатуучу болосуз. Аны мактап даңтап сатышыңыз керек. Ал эми Нурлан болсо, аны сатып алыш керек. Кыскасы, Салих компаниясын мактайбыз, колбасасын. Даярбызбы? Салих. Кеттик. Саламатсызбы, Нурлан? Биз Салих фирмаданбыз. Аябай сонун колбасалар бар. Эртең менен колбаса жеген кандай сонун жумуртка. Колбаса жагып бербейт ма? Жакшы. Ошо колбаса алсаңыз, биз жеңебиз да, ошон үчүн дароо алыңыз. Албай койсомчу. Анда утулуп калабыз. Сиз утулуп каласыз, а? Сиз. Мен утулуп калам да. Ошон үчүн дароо алыңыз. Ал кандай жакшы эмеби? Колбаса. Сонун колбаса, даамы да укмуш. Бериңизчи анда мага. Берейин, э? Канча Алыңыз. Көп алыңыз да эми сиз. Эми сиз Нурлан, сиз да көбүрөөк аласыз. Ошондо мен утулуп калбаймынбы? Жок. Алды ата. Бул эгер сиз сатып алсаңыз, бул сиз жеңишке жетесиз. Мен, а? Сиз жеңишке жетесиз. Ошондо сизби, Аселби экөөңөргө бир берилет го белек. Алдым онда. Кол чабардан айбыз. Акыры жетти тилегине. Добрунуп атып. Мен тескеринен чын алып турдум да. Турмушка чыккандан кийинки максат бул болду, Салих колбасасын мактап сатуу болду окшойт. Биринчи жолу. Алдык, сиздерди куттуктайбыз. Буюрса жакын аралыкта кайсы жерден кайтып алып кетесиз, алсаңыз болот. Эми болсо Салих компаниясы бир гана таза экологиялык жана табигый өндүрүмдөн жасалган жогорку сапаттагы продукция, ошондой эле жогорку деңгээлдеги кызмат көрсөтүү өз убактысында жеткирип берет. Салих компаниясын тандаңыздар достор. Биз бир жарнамалыктын угудан соң кайрадан угушабыз. Алыстамай жок. Тумар ТВ жана радио Тумарга кошулуңуздар. Ошондой эле бизди Тумар FM баракчасынан байкаңыздар. Биринчи Үч радиосунда кечки шоу Тумар Тайм уланууда, ардактуу достор. Бизди Тумар ТВдан көрүңүздөр. Ошондой эле биздин WhatsApp'ка калуу тилектерди, суроолорду жааңыздар. Мына Нурлан үнү чыга баштады, анткени даярдана баштады. Азыр атайын күйөрмандарыма баштап бир ырдап берүүгө даярмын дейт. Нурлан? Ооба. Даярбыз. Ардактуу достор, бүгүн бизде конокто Асель Кадырбекова жана Нурлан Насип. Жана Нурландан азыр сиздер үчүн бир музыкалык чыгарма жамдуу үнү менен жаңыртып алып коюңуздар. Кайсыны ырдадым экен, Ошол кайсыны ырдап салабы? Ырдап коелуба? Өзүмөн ырдап коюм да. Асель сизге тапшырды толук аттарууну. Ора кылбай эле коеюн деп атпаймынбы? Өзүмдүн репертуарымдагылардан ырдасам окшойт да. Бул угармандар ар бирине сүйүнөт. Чыгармаңызга кайсыны ырдайбыз ошондо? Десеңе кайсыны ырдасам? Көпөлөн ырдайм ба? Аселге жаккан чыгарма экен. Угармандарга да жагат деп ишенебиз. 1 2 3 баштадык. Жалгыз менин жашоомдо сенсиң, кылыктарың чыга теркелесең сенин, жаратканымдын энчилеп мага буйруп койгон белеги сеңсиң сен. Мен түбөлүк дайым, кол кармашып жүрөлүк жаным, махабатка чөмүлүп бирге таталы сүйүүнүн дамын. Мен сени сүйөмүн, татына кайым, тарын чагымсың, балапаным. Мен сени сүйөмүн, жан дүйнөмдөн көкөлөп учкан көпөлөгүм. Бул Нурлан Насип болду. Кол чабуулар. Рахмат. Достор, 0770961025 WhatsApp номерине сиз да билдирүүлөрдү узатсаңыз болот. Буюрса кол чабуулардын дагыраак көбүрөгүн 4 май күнү спорт ордосунда аласыздар деп ишенебиз. Достор, сиз да ошол концертке келиңиздер. Байланыш үчүн номерлер. Кайса концерткеби? Концертке. Аны инста баракчалардан алса болот, 0706 21 36 30 деген номерге чалсаңыздар болот. Билет боюнча маалыматтын баары ошол жакта, достор. Алдыда азыр болсо Макпал Исабекова ырдайт «Шын сүйөмүн сени». Тосуп алыңыздар жана СМС каттарды сиздерден күтөбүз. Тумар Тайм. Биринчи Үч радиосунда жана Тумар ТВ телеканалында кечки шоу Тумар Тайм уланат, ардактуу достор. Бүгүн бизде конокто жылдыздуу үй бүлө Нурлан Насип жана Асель Кадырбекова отурган учур. СМС каттарды
жадырыңыздар 0770961025 WhatsApp номери. Кызматтал эми бизге келген СМСтер бар. Адамды тааныш үчүн жашап көрүш керек дешет. Бири-бириңерди мурда билбеген сапаттарыңар менен таанышып жатасыңарбы дейт. 7 жылдын ичинде баарын билип бүттүк беле. Жок эми баягы адамдын ичиндеги нерсени баардык адам биле албаса керек. Бирок ошондуктан биз Асель экөөбүз көп эле нерсени билебиз. Эми турмуш жолун аттанып аткандан кийин азырынча эч нерсе сезиле элек, мурункудай эле жүрөбүз. Балким бара-бара билинептир, жаңы нерселер ачылат. Ачылып элек сырлары дагы да көп алдыда. Билсем баягы бул жаш өзү табышмак го. Күндөн күнгө табышмак жашоодо жашайбыз. Ошондуктан эртең эмне болорун эч ким билбейт. Ошондуктан жакшы ниет кылып, жакшы тилек кылып жашаш керек деп ойлойм. Буйруса. Ардактуу достор, азыр болсо сырдуу рецепт оюнун баштайбыз. Бизге жаңы келин айым Асель атайын өзүнүн үйүнөн рецептти даярдап келиптир. Аны бир окуп салат. Сиздер болсо кайсыл тамак, бул кайсыл даам табышыңыздар керек. Биз баштайбыз. Тумар тайм. Сырдуу рецепт. Сырдуу рецепт. Бул күндө жасалчу тамак эмес. Курамын окуп кетейин. Унга эритилген маргаринди жана майонезди 150 граммын кошуп жууруйсуз. Камыр 2-3 саат туруш керек. Аны камырды тегерек формага келтирип, үстүнө жука кылып майонезди сүйкөйбүз. Аны майонезди үстүнөн сүйкөп Помидорду турайбыз. Помидор, бадыраңдарды турайбыз. Сырдын жарым майдалап турап, помидор менен бадыраңдын арасына чачабыз. Кезек жуулуп, кайнаган ысык сууга 10 мүнөт кармалган гречканы камырдын үстүнө себелөөгө келет. Микрофонго бир аз жакыныраак сүйлөйбүз. Өзүңдөн сүйлөйүн. Анан сырдын калганын сүргүчтөн өткөрүп, үстүнө чачып коебуз дейт. Майонездин калганын аралатып куябыз экенбиз. Даяр камырды 200 градус температурадагы ысыгына электр машинага салып 25-30 мүнөт коебуз экен. Мына достор, эки адам биригип бир тамакты жасап салды. Бул жерде сиздер бул кайсыл тамак, кайсыл даам 312-101-0181 сандарын теле байланышка чыгыңыз, айтыңыздар. Бизден Тумар радиосуна сиздерди жагымдуу белектер күтөт. Андыктан чамдаңыз. Бизге байланышка чыккан угарманыбыз бар, кабыл алып көрөлү. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, атыңыз? Бактыгүл. Бактыгүл, сиз байланыштасыз. Бул кайсыл даам болушу мүмкүн? Бул менин оюмча пицца деп ойлойм. Ошондо бул кайсыл тамак? Асель, Нурлан? Пицца тура айтасыз. Азамат, куттуктайбыз. Сизди куттуктайбыз да, ошондой чабууларды сизге арнайбыз. Бактыгүл, бизден байланыштан алыстабай туруңуз. Кайсыл жерден жана качан кантип алып кетебиз? Белекти дал ошону сизге түшүндүрүп беребиз. Азыр болсо, алдыдагы музыкалык композицияга кезекти берүүгө убакыт келип жетти. Бүгүн бизде конокто жылдыздуу жубайлар, жылдыздуу үй бүлө Нурлан Насип жана Асель Кадырбекова алдыда. Талас Амантуров жана Аймайыл Чыйырдайт келечек. Кеттик. Биіктік іздеп, мақсат көздеп, тынбай іштеп, үмітті ақтап, бағыт менен дайым жүрсек. Жеңілбесең, мақсатыңа жетесің, ақырында бардығынан өтөсүң. Сен бағынба, не болса да бағынба, бары болот алдыда. Келечек биздин колдо, кайдыгер караба, умтулуп ачык жолго, алдыга кадамда. Бардыгы биздин колдо, баштасаң таштаба, тартынбай максат коюп, артыңды караба. Таң менен аткан
күндүн нурун кармадайым сен суу болуп аккан убактыңдан калбадайым oh yeah Сенин гана кыялыңдын күчүнөн кучак жайып жаракалат бүт дүйнө сен багынба суранамын багынба баары болот алдыда келечек биздин колдо кайдыгер караба умтулуп ачык жолго алдыга кадамда бардыгы биздин колдо баштасаң таштаба тартынбай максат коюп артыңды караба келечек биздин колдо кайдыгер караба умтулуп ачык жолго алдыга кадамда бардыгы биздин колдо баштасаң таштаба тартынбай максат коюп артыңды караба Тумар радиосунда Тумар Тайм. Биринчи Үч радиосунда жана Тумар ТВде кечки шоу Тумар Таймда соңуна келип жетип калды. Бүгүн бизде студияда Нурлан Насип жана Асель Кадырбекова болду. Биздин эрежебиз боюнча тапшырманы аткарышыбыз керек. Азыр болсо тапшырманы ачып тандап коебуз. Анын калганын болсо биздин Тумар ФМ инста баракчабыздан көрүп аласыздар. Кандай аткарды, ким аткарды, кантип аткарды. Коштошууга убакыт келип жетти. Сиздерге сөздүн кезегин берели. Андан соң кош айтышабыз. Уже бүтүп калды да туурабы? Бүтүп калды, соңуна келип калды. Убакыт деген ушундай экен да. Рахмат сиздерге Тумар радиосуна ушул биздин концертибизди колдоп коштоп аткан жалпы жамаатка баардыгыңыздарга ыраазычылык билгизебиз. Биздин угармандарга сонун суроолорду берген, биз менен бирге болгон угармандарга ыраазычылык билгизебиз. Баардыгыңыздарды концерттен күтөбүз. Буюрса достор, угушканча. Күн кызарып уясына батканда, жигит кызды бир көрүүгө шашканда. Тумар радиосунда кечки шоу Тумар Тайм. Оюн күлкү аралаш, жылдыздардын катышуусундагы ысык шоу. Иш күндөрү кечки саат 6-дан 7-ге чейин Радио Тумар жана Тумар ТВ телеканалында Тумар Тайм.